Ассалому алейкум, эже карындаштарга бул видеобуз. Кыргыз дүкөнгө кассирге бир оронгон, ыймандуу, ишеничтүү бир 18 жаштан 35 жашка чейинки бир эже карындаштар керек болуп атат. Эки адам дейт. Айлыгы баягындай 2000ден экен. 2000ден дагы ошол кийинки айларда көтөрүлөт дейт. Выходнойлорду сүйлөшүп алат экенсиздер. Ошол төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Продуктовый кыргыз дүкөнгө деньги керек, деньги. Ушундай иш пиш издеп жүргөн эже карындаштарга жөнөтүп койсоңуздар болот. Акча маселелери эми сүйлөшсөңүздөр, күнү күнгө алсаңыздар болот, кааласаңыздар айлык кылып алсаңыздар болот, кыскасы, ал жагыны сүйлөшүп аласыздар. Группадан группага таратып коюңуздар, иш издегендер болсо, жакшы мүмкүнчүлүк. Без выходной ошондо бир 60 000 чыгып калат экен. Выходной кылса дагы ошого карап сүйлөшөсүздөр. Тынч болуңуздар.